саламатсыздарбы менің атым искендер шаршеев мен өзүм саясаттануучумун алған билимим бойынша. бірінші университетте екінші университетте оқығаным мб бұл деген мастер оф бизнес администрейшн ишкерликти башқару бойынша адисмін жана ушул менің бұл менің чакан жеке блогым бүгін бірдағы бір бир темага маек курганы ушу чечтим мен ушул кыргыз тарыхы боюнча кичине сөз кылайын дедим албетте менден укмуш тарыхты билген адамдар бар мисалы үчүн турар кочиев макрынин плоских деген академиктер бар болчу алар кыргыз тарыхын аябай мыкты билишчү мен академикалык жактан карабайм мен ушул көбүнчө жалпы жалпак тил менен сүйлөп бергени аракет кылам кыргыз тарыхы кайдан мен билем менин атам манас дирекциясын башкарган шаршеев шеримбек манас дирекциясын башкарганда ал деген дайыма үйгө көптөгөн китептерди алып келчү андан баягы ушул өлкөбүз эгемендүүлүккө жеткенде ал деген көп тарых булактарын мындай сейрек кездешүүчү булактарын үйгө келип жыйып койгон эмгичекти үйдөгү китепканада канча бир ушундай сейрек кездешүчү тарых булактары бар андан сырткары кийин дагы жаңы тарых булактар ачыла баштады мисалы үчүн ушул кгбнын абакандағы архивтері ашылып абакандағы тарыхчылар акырындан ошол кыргыздын ә, тарыхын айтып бере баштаган ошондо абдан кызыктуу нерселер чыккан андан кийин ошол бир он жыл мурда он он эки жыл мурда кытайдан да кээ бир тарыхый маалыматтар келе баштаган ошо менен бирге баары чогулуп келип баары жыйналып келип менин мээмде кандайдыр башында ушул кыргыз тарыхынын жалпы чоң сүрөтү пайда болду бизде тарыхты айтып бергенде кичинекей кичинекей бөлүктөп айтып берет даанышмандар бар бирок жалпы эл балким ушул кыргыз тарыхынын чоң сүрөтү башында эсинде жок деп жок болуш керек деген ойдомун кээде эмнеге ушундай анткени көбүнчө бизде баягы эл аралык кандайдыр бир мындай окуяларга ә, кыргыз элибиздин мындай ә, берген пикири бойынша қарасам балким қырғыз елім ушул тарыхты көп биле бербейт экен жалпы калай калк катмары деп ойлоп кетем балким мен туура эмес айткандырмын балким элдин баары ушул тарыхты билет эми мен айтып көрөйүн эми өзүңүздөр сынагыла дагы бир кичинекей дисклеймер бул деген бир да де уюмдун атынан эмес мен иштеп жаткан уюмдардын атынан эмес бул менин жеке пикирим жеке оюм жеке ә, мен билип жүргөн тарых ә, Бі, мен ушул билимим топ топтому эч кандай саясий саясат бул жерде жок эч кандай албетте мындай ә, мен иштеп келе аткан уюмдардын атынан айтылган бир де сөз жок ушул дисклеймер айтылды эми ә анда баштайлы мен деген бүгүн ушул тарыхты айтып берүү үчүн картаны колдоном ушул картаны келинчегибиз экөөбүз тарттык эле бул картадан кызыл жипчелерди көрсөңүздөр болот кыргызстан ортодо ошол кыргызстандан кызыл жипчелер ар кайсы өлкөлөргө тарайт бул деген негизи ошо биз кайсы дүйнө үл... өлкөлөрүн барып көрүп келгенибиз жөнүндө мындай маалым берүүчү жипчелер жана жипчелердин көпчүлүгү негизи ушул келинчегим карап келген үйдіп... барып келген өлкөлөр да меникинен көп анан негизи негізимkan... ушул картадан ға дағы бир айтып кетчү нерсе бул меркатордын масштабы менен картасы бұл карта мындай жер жүзін чынын көбүрөөк көрсетіп көрсөткөн мындай чагылдырган карта анткени жалпы дүйнөлүк глобустар мурунку кээ бир өлкөлөрдү чоңураак көрсөтүп кээ бир өлкөлөрдү кичирээк көрсөтүп салган анткени бул баягы картага глобусту айрганда ушундай көрүнүп калат бирок чынын айтканда биз деген экимердүүлүк мындай эки ченелүүчү ә, дүйнөдө жашабайбыз биз деген үч ченелүүчү дүйнөдө жашайбыз бул эмнени билдирет биздин дүйнөбүз карта эмес жалпак биздин дүйнө шар ошон үчүн меркатардын масштабын колдонсок чоң болуп көрүнгөн өлкөлөр кичинекей болуп калат кичинекей болуп көрүнгөн өлкөлөр тескерисинче чоң мисалы үчүн африка абдан чоң континент евразия кичирээк континент биздин карталарда тескерисинче да карасаңар америкатардын картасында чынө чагылдырылган ошону менен түндүк америка негизи чоң континент да түштүк америка ой бетер чоң континент бирок мындай австралия да бир топ чоң континент ошон үчүн картанын ушундай өзгөчөлүгү бар карасаңар андай эмесе кеттик бүгүн биз карта боюнча тарыхтын сабақтарын карайбыз қырғыздың ким экенин қайдан келіп чыккан қандай қиыншылық кыйынчылык мүчүлүштүктөргө чалдыккан екенін жана негізі тарыхта жолубуз қандай болды эмне болду ушул боюнча кичине сөз кылабыз негизи кыргыздар билесиздер алтай эне жақта жакта шиберде пайда болушкан ошол картага жакыныраак кирсек шибер ушул тарапта де пайда болуп ошол үч ә, миң жыл мурда ошол жерде ә, кроманьонстер жана денисовецтердин издери табылган ал үңкүрлөрдө ошол днксы табылып ал днк боюнча ушул денисов денисовтер деп кыргыздарды эсептешет негизи кыргыздар аябай байыркы эл да алй кыргыздар байыркы эл кыргыздар ошол қанша бір миллион жыл мурда эки үч миллион жыл мурда адамзат пайда болғанда африкада ошол ал адамзат дүйнөгө тарай баштайт алардын бир бутагы ошол денисовчилер деп денисовдун үңкүрүндө табылган днклар бар алар ушол евразиялык көбүнчө элдерге таандык да кыргыздарда ошол бутактан келип чыккан ал бутактан келип чыгары менен ошол эң биринчи кыргыздын аты ошол негизи түріктердің аты түрк байыркы түрктөр ушул үч миң жыл мурда алтай эне сайда пайда болған да алтай эне сайда пайда болып ақырында ұшыл ө... мекендікте азырқы қазақстан Орусия Орусиядағы шибер алтай урал ұшыл мекендіктерді қытай азыркы монголия жана ошол азыркы кыргызстан кавказ өлкөлөрүн кичине ошинтип тийип өтөт да ушул элдер негизи байыркы түрктөр байыркы түрктөрдүн тукуму анын бири тукумунун бири болуп ушул кытайлардын баягы биринчи сымацянь тарыхчы жана ошол негизи ушул саякатчы башка бирөөлөр разведчик дейт аны анын жазуулары боюнча ошол кыргыздарды гундар башкарып келген да ушул жерде хунлар гундар башкарып келгендеош түрктөргө жакын эл кытайга кол салып жүргөндө алар деген кытайдын лилин деген башчысын колго алышат жана генералын аскер башчысын ал деген аскер башчысы ошол кыргыздарга ээлик кылып калат гундардын гундардын арасында жана ошол кыргыздарды ггун деп аталат эми кыргыз кытайчадан ошол транскрипция аталышты которгондо кыргыз эле болуп калат да негизи ушул гундар кыргыздарды башкарып жүргөн эл катары жана ошол лелин алардын мындай айтып келет да кытайлар кыргыздардын чачы ак болчу көзү көк болчу а лелин өзү кара тору болчу анан лениндин кишилери келип кыргыздар менен аралашканда кыргыздарда кара тору боло баштады деп бирок байыркы кыргыздар анык кыргыздар ошол көбүнчө бүгүнкү орустарга окшош көзү көк чачы сары деп айтылып келет да ушул тарыхтарда анан эвталиттер аралашып кеткен деп айтат эвталиттер бул ак гундар булар деген мурунку ә, славяндар пайда боло электе ошол эки миң эки жүз эки миң үч жүз жыл мурда эвталиттер жашап келген эвталиттер иседондор иседондор ис эвталиттер ушул уруулар акырында баягы ә, протославяндык урууларга тиешеси бар фин угр ә, жана иседондор ис аралашып кетип ки анан орустар болуп кетет да орустар биринчи жана киевтик орустар анан ошол протославяндар славяндар келип анан бияктан фин угурлар менен аралашып акырында ошол толук славяндар болуп кетет бирок эң биринчи ушул жерден пайда болуптур да анан пайда болгондо кыргыздар ага аябай катуу туугандашып кетет ошондуктан днксын караганда дагы кыргыз казак тажик орус өзбек ушул монгол кытай бүт днкларын караса негизи ушул кыргыз өзү баягы таджик менен Орысқа жақында жакын да негизи днклары эң кызыктуусу баягы кыргыздын днксы ошол алтымыш кырк пайыз ошол арий арийдин днксына торуш келет окумуштуулардын айтуусу боюнча генетиктердин айтуусу боюнча ошол тажик менен қырғыздардың арий қан бөлігі аябай чоң да анан қырғыздар бир қазақтармен казактар менен өзгөчөлөнөт анткени казактардын днксы монголдорго жакыныраак болуп кетет бирок ошон менен баары бир жалпы ушундай днк аралашмасы бирдей анан таза таза кыргыз таза кан деген түшүнүк жок такыр элдин баары аралашма кыргызстандын ар бирси мен таза кыргызмын деп көкүрөккө соккон адам барып туруп днк тестин кылсаңар канында калмак чыгат уйгур чыгат дунган чыгат кытай чыгат европеецтер чыгып кетиши мүмкүн түштүк америкадан испанецтерден ушул каны болуп аралашмасы чыгып кетиши мүмкүн бул аябай таң калыштуу нерсе эгерде сиздерде жетиштүү акча болуп анан ушундай нерсени жасап көрөйүн десеңиздер жасап көрсөңүздөр болот өзүңүздөрдүн канын анализдеп ә, балким ә, аралашмаңызда калмакда жүрөт да жүрөт көп ә, кан ар кандай кандар аралаш жүрүшү мүмкүн бирок кайсы бир кан үстөмдүк кылат ал бирок генетикалык үстөмдүк мындай ар кайсы адамда аябай катуу өзгөчөлөнөт да ошону түшүнүш керек жалпысын айтканда ошул кыргыз менен тажиктер аябай туугандашып кетет кебетеси бир аз айырмаланса да негизи баягы каны аябай окшош да арийлердин бөлүгү чоң Қон. ошондуктан биз эмне кагылыш жүрөбүз түшүнбөй атам да тууганбыз бирок тилибиз башка ошол культура саясат болуп кетип атат го анысын карабай эле коелу бирок аябай тууганбыз ошону унутпаш керек негизи ошол кыргыздар пайда болгондо ошо аралашып баштаганда элдер менен гундардын заманы бүтөт гундарды ойсундар жеңет уйсундарды бүткөндөн кийин байырғы түрк империясы пайда болады ошол эки миң жыл мурда эки миң жыл мурда ошол гундар кетет европага ә, жарымы аралашып кетет кавказ элдери менен гундар ошол ә, негизи фин угурлар аралашып фин угурлардан анык жанакы акыркы атилланын гундары келип чыгат эдиль хан арасында кыргыздар да жүрөт ә, алар биринчи рим империясына кол салат кыргыздар аябай мындай кичинекей бөлүктө аралашмада келип жүрөт да бірақ ең негізгі ошол гундардың ә, европага жеткен гундардың қанында фин угурлар болып қалады да фин угурлар эрзия ә, деген елдер ушул ханты мансийск көбүнчө ханты мансийскте жашаган мардва жана орустардын бүгүнкү аябай канына жакын удмурт ушулардын каны ә, венгерлерде болуп калган да аралашып кеткен ошол түрк гундар менен аралашып кетип акырында венгрлар Бізге жақын туғандаш кетет бирок анын негізі қаны бүгін ошол италиялыктардыкы римдердики жана ошол фин угурлардыкы болуп калат да ушинтип гундардын заманы бүтөт гундар жеңилет жок болуп кетет дүйнө жүзүндө ал эми евразияда ошол казакстандын территориясы кыргызстандын территориясы монголия Қытайдың бөлігі, шибер орусиянын шибери жана ошол урал алтай ал тараптарда түрктөшкөн элдер пайда болот эң биринчи түрк каганаты пайда болот түрк каганаты пайда болгондо эми тарых боюнча кыргыздардын ушул ә... шиберде алтайда энисейде казакстанда монголияда көп ташта жасалган жазуулар калды баягы бизде элери битикчи деген бар эмеспи битик мындай дүйнө жүзүндө алынган алфавит бул руналык алфавит руналар абдан ушул скандинавия бүгүнкү норвегия финляндия жана ошол дания алардын мындай ата бабалары руна менен жазып келчү кыргыздын рунасы окшош кебетеси ошол руналар кайчылашып кеткендей мындай же кыргыздар барып үйрөттү ск же скандинавтар келип кыргыздарды үйрөттүбү ушундай бир баля болгондой сезилет анткени эгерде ушул руналарды карасак алар кээ бир руналар аябай окшош бирок руналардын көпчүлүгү айырмаланат жана алардын окулушу айырмаланат алардын негизи мындай ар башка да кыргыздын битиги бир башка руналар бир башка ошон үчүн мисалы үчүн скандинавтар кыргыздын жазылган руналарын окуй алышпайт так ушундой эле кыргыздар ошол кыргыздар аны ташка чийип чыкчы экен кыргыздар түрктөр бир руналык тилде сүйлөшчү экен да бир руналык тилди колдонушчу таштарга чийчү ошол жазуулар аларга бир жарым миңдик бир миңдик жылдык жазуулар таштарда сакталып келген ошол окумуштуулар аларды сүрөткө тартып ал руналык алфавитти кыргыз тилине окшотуп кайра которуп ушундай иштер жасашкан казак окумуштуулар иштеген алтай окумуш оқымышылар, орустардын окумуштуулары монгол кытай кыргыздар ошолу изилдеп туруп анан окушкан ушул жерден анан бартальт деген ат бар окумуштуу Берштам деген амбрамзон деген окумуштуулардын германиядан келген советтер союзунда жашаган алардын ушул изилдөөлөрүн бар да тарыхта алардын изилдөөлөрү ә, боюнча ал кээ таштарда күлтегин деген ә, түрктөрдүн ә, баягы аскер башчысы жана ошол Ханзадасы боюнча сөз бар негизи ушул байыркы түрктөр бул жерде топтолуп түрк каганатын туу жана бумын деген эки түрк жасаган туу бумын кыргыздарга кол салып кыргыздарга туугандашып анан кыргыздар менен кандайдыр бир ушул биримдикти түзөт кыргыздар шиберге чыгып ошол путаранын платосуна чыгып бул аябай баягы эл жашабаган плато аяктан метеориттен түшкөн темирлерди жыйнап жана мурунку байыркы жашаган носорогтордун мүйүз мүйүз баштардын мүйүздөрүн таап ошол мүйүз баштардын мүйүзү менен жана мечариктен түшкөн темир менен аябай мыкты кылычтарды алдаспандарды ушул жебелердин окторун таза темир тазаланган темирден жасап башташат туу жана бмын ошол темирлерди алып кыргыздардан алып кыргыздарга кандайдыр бир баягы чабуулдардан тапкан байлыктарды кайра берип ушинтип соода соодалашып ушинтип турк бир маалда чоң түрк, ә, -түрк империясын курушат ошол кезде ошол элдер бул жерде жасаган куралы сөөктөн жасалчу жана ошол бронза деп коет го ошол коло ә, менен оловонен аралашмасынан жасачу да куралдарды эң биринчи болуп ушул тубумын кыргыздар менен бирге метеориттик темирден аябай укмуш курал жасап ушул бүт элди багынтып алат бул территория ә, евразиянын ортосу толук түрк каганат багынтып алат түрк девлети деп ушул түрктөрдүн баягы тарыхчылардын карталарын карасаңыздар могул бүт территория түрк девлети болуп калат да азыркы орусиянын бир чоң бөлүгү шибер алтай урал энесай монголия кытайдын үстү синьжан ошол ушул бүт бүт баары ошол түрк каганаты болуп калат түрк каганаты түзүлгөндөн кийин анан баягы ич ара кандайдыр бир ар кандай кагылышуулар болуп түрктөр акырындап күчүн жогото баштайт бир замат түрктөр ушол бир жарым жыл бир жарым миң жыл мурда кытайга кол салат кытайга кол салып туруп жеңилет жеңилгенден кийин кайра орто азияга шиберге баргандан кийин алтайга баргандан кийин ушул жерден ыдырап ыдырап эки чоң каганатка бөлүнүп кетет да бул түндүк жана түштүк жок туура эмес бул батыш жана чыгыш түрк каганаты деп тарыхчылар ушул бөлөт да батыш жана чыгыш түрк каганаты түзүлгөндө алар бири бири менен согушуп атып акырында ушул өлкө жок боло баштайт бирок түрктөрдүн күчүн кайра жанданткан дагы жаңы ушул башчылар келет ал мисалы үчүн башчылардын астында огуз хандары аты чыгат анан ошол түнюйкук жана күлтегин деген хандардын аты чыгат түн уйкук бул ханзаданың ханзааданын ә, болған болгон абышка түн уйкук ошол қалған ошол таштарда чийилген ә, битік жазуулар боюнча түн үйкук түн үкүк да эми туура айткан түн уйкук деп орустар жазат да түн үкүгү ә, түндө үкүлөгөн үкү мындай да аты күлтегин эми күлтегин түшүнүктүү ошол түн укук түни ә, мындай чабуулдук чагынчылдык иш жасап ушул кыргыздарда барсбек деген каган пайда болгонун билет барсбек деген кытайларга кат жазып биз деген тууганбыз биз деген баягы лилин биздин тууганыбыз болуп кетет кудабыз болуп күйөө балабыз болуп кетет ошол ошон үчүн император азыркы императордун кытайдагы ата бабаларына кирип кетет ле биз деген тууганбыз чогуу иштешели деп кат алмаша башташат дагы бул жерде өзбектөрдүн ордуна түргөш жана карлук деген империялар болгон да ошол азыркы таджикистан ирандын бир бөлүгү ошол пакистандын афганистандын бир бөлүгүндө ошол карлук империясы жана түргөш эли жашаган ошол эки хандык менен барсбек кат алмаша баштайт келгиле ошул батыш түрк каганаты калып калды түрк каганаты бизди кууратып атат баягы салык салып атат жок кылалы ошол согушалы биригели деп каттар жаза баштайт ошондой каттардын бири түнүкүктүн колуна түшөт түнүкөктүн колуна түшкөндөн кийин ал айтат кой кыргыздарды ээсине келтириш керек деп туруп анан каттар боюнча окуса кытайлар айтат биз деген ошол биздин аскер күчүбүздү жайында жиберебиз дейт түргөш карлуктар дагы айтат жайында жиберебиз аскер күчтү анда түйнүк айтат күлтегин сен деген эгерде жайга чейин күтсөң өлдүк колдо кол салышыбыз керек азыр чыгышыбыз керек деп кышында барып черни сунга деген сунга кара бакытын ичинде кара мындай токойдун ичинде барсбек каган барсбек өзү умай беги деген уурусунан болгон ал жөн эле барсбек эмес баягы жалпы ошол элинин андай мындай ыйк қадамы олуясы катары кабыл алынган да ушул уурудан чыккан элдин баары ошол олуялар деп эсептелинген ал эми ошол кышы менен келип аз деген элинен алган бир чыккынчы пайда болуп ал деген барсбектин турган жерин айтып берет күлтегинге күлтегин түнку түнү бою ошол кар мындай аябай чоң эки метр үч метр кар арасында тоого чыгып барып туруп ошолүнү түнү менен кол салат барсбекке ошон менен барсбек өлөт бирок баягы уламыштар боюнча ошол эле баягы таштарга чийилген маалымат боюнча кайп болуп кетет да барсбек жок болуп кетет анын денесин таба албай калат күлтегин бирок элин кырат кырып туруп элдин көп бөлүгү кайра шиберге качып кетет да шибердин ичине токойлоруна качып аман калат ошентип күлтегин жана түнүкук ушинтип кайсы бир убакытка өзүнүн баяы үстөмдүгүн сактап кыргыздардын сепаратисттик мындай кыймылдарын токтотуп салат бирок кыргыздар күчүнө кире баштайт кайра ошо кайдан билебиз бир четинен түрктөр жазган чийген таштар бар аякта жазылып турат түнүкуктун ушул жортулу деп башка жерде кыргыздардын таштары жүрөт ошол барсбектин кайып болуп кетиши жана кошогу деген ушундай жазуулар бар да анан ошол барсбек биринчи каган болгондуктан бирок мындай анын биринчи мамлекет куруу аракети ушундай үзгүлтүккө учурагандыктан кыргыздар баягы жеңилип бирок күчүн жыйнай баштайт кээ бир маалыматтар боюнча кыргыздардын саны ошол кезде баягы эки жүз миңден ашпайт эле жалпы дүйнө жүзү боюнча жалпы элдин саны ушул кездерде эки бир жарым миң жыл мурда кайсы бир эки үч миллиондон ашпайт эле ушундой маалыматтар кээ бирлер айтат жыйырма миллион эл жашаган кээ бирлер айтат бир эки үч миллион эле эл жашаган да бүт дүйнө жүзү боюнча ошон үчүн бул нерселер аябай мындай башкача бир сезилчү да эл менен ошол кезде бул окуя болгондон соң дагы бир айтып кетчү нерсе бүт элдер ошол кытайлар моол монголдордун ата бабалары ошол қазақ казак азыркы каазатардын ата бабалары қырғыз казактардын ата бабалары бірдей бірақ қазақтарда казактарда кезде монголдордун каны үстөмдүк кылат орта азия бұл азыркы өзбекстан афганистан таджикстан пакистан ошол непал тибет ушул бүт жерде кандар жалпы ишеними ошол кездердеги асман болгон асманды қырғыздар көкө дейді қытайлар кытайлар дейді қытайдың негізі аталышы бұл асман астындағы өлкө негізі қытайлар біздің тоолорду тянь шань дейді анткени бұл асман тоолору тянь бұл асман ошон үчүн түрктөрдүн да ишеними теңир теңир танер деп ошол түрктөр айтат тенер деп ошол монголдор айтат кыргыздар дагы теңир дейт ишеними бир болчу да ишеними көкө теңир болчу бул деген орто кылымдарга чейин ушундай болуп келет ошондуктан негизи ушол бүт ушул евразиянын борбору теңирге ишенчү да кытайлар эмгичекти ушул асманды өзлөрүн баягы сексен пайыз атеистпиз деп жазат бүгүн анткени коммунисттер бирок бир кандайдыр бир бөлүгү бүт кытайлар ошол асман деп сүйлөшөт да теңир деп сүйлөшөт тянь деп сүйлөшөт ал кезде да ушундай болчу ошон үчүн бул жерден кандайдыр бир орто кылымдарга чейин жана биринчи христианство нестариандар келгиче эч кандай мындай диндик согуштар болгон эмес негизи ушул кыргыздар акырындап өз каганатын өстүрө баштайт жана бир миң жыл мурда ошул тогузунчу онунчу кылымдарда күчүн укмуш кылып топтойт ага чейин кыргыздар төргөш карлук менен биригип уйгур эли пайда болот ошол жерде азыркы шинжан азыркы кыргызстандын кээбир бөлүгү жана ошол негизи кытайдын бөлүгү казакстан менен монголиянын ошол жергесинде уйгурлар пайда болот да уйгур каганаты уйгур каганаты түрктөрдү жеңип ошол кыргыздар менен биргеликте карылуктар менен биргеликте түрктөрдү батыш түрк каганатын жок кылат батыш түрк каганаты качат жоюлуп туруп түрктөр качып баратып ирандын жерин басып алат азербайжандын жерин басып алат ошол баягы эме кавказдын жерин анан акырындап акырындап атып ошол төрт жүз алты жүз жылдын ичинде Азырқы Түркияның жерін басып алады да төрт деңиз менен жерді басып алышат табы, византия империясын жоқ кылышат ошол византия империясының жерін басып алып ая софия ба, византияны Софияның, ошун чиркөөсү деп аталат эмеспи түрктөр ақырында ушул жерде калыптанышат ушундай окуя байыркы заманда болгон бир миң жыл мурда ушундай окуя болгон ошо менен бирге кыргыздын бир бөлүгү түрктөр менен согушса бир бөлүгү түрктөрдүн ичинде ууру катар калып түр түрктөр менен кошо ошол көчүп кетет да ошондой нерселер болуптур анан ошул уйгур каганаты үстөмдүк кылып бир күнү ушул тогузунчу кылымда тогузунчу онунчу кылымдарда тагыраак айтканда ушул сегиз жүз экинчи сегиз жүз онунчу жылдары ушул бир малда уйгур каганатында он жыл бою он сегиз жыл бою ачарчылык болуп кетет да кургакчылык жайында кургакчылыктын эсебинен чөп жок ачарчылык анан кыргыздын каганы атаандаша баштайт да кыргыздын кагандары ошол шибирде алтайда энисейде анан уйгурларга орду балык негизи ушул кыргызстанга жакын болчу ош кытайдын бир бөлүгүнө кирчи азыркы каркыра ошол казактарга берилип кетпедиби каркыра ушул ушул тарапта негізі баягы ұйғырлардың үстемдігі болчу және орды балық кыргызстандын азыркы территориясында болушы мүмкүн болчу дейді эми кээ бирлер кызыл суу районунда болчу дейді да қытайдың эми аякта тағырақ маалыматтар бар аны гуgle менен іздесеңіздер болот орду балыққа кыргыздар келет айтат анан уйгурдун каганына кат жазады да ушул он жыл бою сенден теңир өз күчүн алды сенин астындагы атың ошул аксап калды сенин элиң сага қалды, калды сенин кетті, кетти сенин кетті, кетти уақытым келді, келди менин атым ә, жакшы мындай желдей чабат -ча желдей учат ә, менин элим күчтүү ә, жебем алыс учат ушул ә, менин убактым келди мен сенин бийлигиңди алам деп келет дагы ушул согуш ачып жана негизи тарыхый маалыматтар боюнча баягы уйгур каганатынын элдери өзүлөрү ошол ордо балыктын дарбазасын ачып берет ачып бергенде кыргыздар ушул жергени толук басып алат кыргыздар девлети деп түрктөрдүн да карталарында жүрөт да ушул кыргызстан дөөлөтүнө кыргызстан мамлекетине каганатына биринчи алгачкы каганатына азыркы монголия толугу менен кытайдагы манжуриянын бир бөлүгү жана ә, ошол кытайдын шол ә, тарим таримга ә, чейин ә, ошол уйгурлар жеңилгенден кийин кыргыздар аны қытайға, азыркы шинжанга көчүрүп салышат качырып салышат а шиньжандан анан уйгурлар ого бетер жеңилип кытайлар аларды тарим бассейнге ә, тарим такламакан чөлүнө бекитип салышат ушинтип уйгурлар ушул жерде шинжанда такламаканда болуп калышы тарим турфан ушул жерде болуп калышат негизи баягы уйгурлардын башаты ушул жерден келип чыккан деп айтат да а кыргыздар болсо ушул азыркы монголия кытайдын ушул бөлүгүн жана казакстан толугу менен өзбекстандын бөлүгүн азыркы кыргызстан азыркы таджикстан иранга чейин да жана ушул шибер алтай енисей Уралға чейін тийишип кетеді да уралда ошол финугурлар топтошуп аларга кошуна болуп жана бүт ушул Шибердің ылдый жагын басып алышат да өйдө жагында кыргыздардын кыштымдары жашачу да деп баягы қоласында жашаған жашаган элдер булар юкагирлер жана эвенгтер ханты мансилер ушул башка элдер да ошо алар ошо өйдө жакта жашашкан бирок кыргызга карамагында кыргыздын карамагында болчу шибер жана якутиянын бир бөлүгү да якутиянын өйдө бөлүгүнө кыргыздар көччү эмес аякта көбүнчө ушул сахалар бүгүнкү күнү сахалар деп аталган эл жашаган үстүндө чукоткада ыңгылыр жана ыңгылыйыр деп чукча деп айтат эмеспи орустар аябай күчтүү эл жашаган баягы арасында аларга кыргыздар тийишкен эмес бирок туугандашып кетишкен бул территория мына бул территория мындай туугандашып кетсе түз карамактын астында могул территория бүт кыргыздардын дөлетине кирип кеткен да ошул бүт территория бирок тилекке каршы ушул онунчу кылымдары бул дөлет дөөлөт жүз элүү эле жыл сакталып келди анын себеби эмне болду тарыхчылардын изилдөөсү боюнча кыргыздар қанша көп ә, жерді бағынтылбаса дагы багынтып албаса дагы алардың ұм, саны аз болчу да ушул ә, соғыштардан кейін ушул угурлар менен салгылаштан кийин ә, карылук төргөш менен кээ бир салгылаштардан кийин кыргыздардын саны азайып кетти кыргыздардын саны ушул жерде ә, бир ә, тарыхчылардын билдириши боюнча бир эки жүз эки жүз элүүдөн миңден ашкан эмес ал эми жалпы элдин саны ушул беш жүз миңге алты жүз миңге тете болуп кеткен ушул алынган дөөлөттө каганатта ошондуктан кыргыздар бүт ушул элди башкара албай күчү жетпей мындай элдин саны жетпей кээ бир кээ бир жерлерде топтолуп алышты мындай аябай жиш топтолуп алышты башка жерлерге үстөмдүк кыла албай калды жүз элүү жыл ушул каганатты кармап бир бөлүгү келип чань отурду азыркы биздин жашап аткан жерибизде негізі ошол қазақстанның бөлігі менен ошол ала тоо деп айтып бир бөлүгү эне -да, отырды, отурду -да, эне анан азыркы ошол ол, сайдын өзүндө хакас деген эл ошол кыргыздардын урпактары бирок аны советтер доорунда кыргыздар сепаратисттик иш кылбасын деп кыргыз дедирбей Қызыласов деген профессор пайда болуп кызыласовту советтер бийлиги аябай колдоп біз қырғыз біз қырғыз эмеспиз біз қырқыз деп аталчу да өзінің диалекті ушундай да кыркыз дебей хакас деп аттар аталтып салышкан анткени қытайлардың баяғы ә, жазылған байыркы жазууларында хакас деп а хакас харгас харгас деп хакас деп айтылады ошоны негизи кылып алып кызылласов кыргыз жакшынакай эне отырған қырғыз кыргыз хакас деп аттары алды алардын тарыхын өзгөрттү бага буруп алды алар эми хакас деп өзүн атап жүрүшөт да анан кыргыздарга тиешебиз аз әз аз деп айтышат да орто азиядагы ошентсе ә, өшін да ошондой болду анан бир чоң бөлүгү кыргыздын алтайда калып калды алтайда кем кемжуут мамлекетин түздү ошол үч жерде кыргыздар топтошуп акырында бул жерде аябай көп нерселер болуп кетет манжулар жуан жуандар согулушуп кидандар қыдандар, қыдандардың атынан қытай деген бир кыргызды келіп келип да қытайдық. Қытайлар өзілерін жунго дешет бүгінгі күні ал ошол ар қайсы уақытта тан да болгон цин да болгон ага чейин байыркы замандарда женго болгон 6 алты алты жети ошол хандыктан турган бо ли деген ар кайсы хандыктар цан цин чан деген ошол ар кайсы хандыктар болгон негизи ушул бул жерде монголияда азыр бул монголиянын территориясы бигачейин болчу ушул жерде теми жин пайда болот да теми жин өсүп баягы чыңгыз хан деп атка конуп бурхан тоодон бийликин алып ак көшкөгө көтөрүлүп анан ушул бүт жерлерди басып ала баштайт меркиттерди жок кылат ал кездерде бул жерде христианга өтүп кеткен наймандар болот бул жерде тангуттар болот бул жерде меркиттер болот татарлар болот ушунун баары салгылашып салгылашып туугандашкан монгол эли да бири бири менен -бір бір салгылашып жүрүп акырында чыңгыз ханга багынат чыңгыз хан империяны кура баштайт биринчи ушул территория ушул жерлерди басат дагы анан ә, токой елдерін басам дейді да токой деп азыркы бүгінгі қалмақтардың ата бабалары ошол токой елдеріне таандык да баса анан ә, баса баштаганда ә, чыңгызхандын ушул ә, уулдары болған кез болот уулдары чоңоюп қалған кезде ошол қырғыздар қырғыздарды басып керек дейтті. да анан ә, маңғолдар биринчи ошол могол жерлер азыркы монголия Қытай, амур харбин ушул ә, манжурия ички манжурия ә, бүгүнкү орусиядагы ошол ә, саха өлкөлөрүн ушул акырындап кире башташат кирип туруп чыңгыз ә, хан айтат жуучу ә, бул тараптагы жерлерден батыш жери бүт сеники болот деп уулу баласына жуучуга керезе кылып таштайт да ошол жерлерди анан жуучуга айтат Бұл жерде туғандашқан туугандашкан элдер жашайт барып согушсуз эле сүйлөшүп келлейт негизи баягы монголдор келип келгенде ушул жерге ә... жебе субадай жуучу келгенде кыргыздарды орус инал деген урус инал кыргыз башчысы тосуп алат да алтайда кем мурунку кем кенжут өлкөсүндө бул кездерде баса айтып кетчү нерсе бул жерде жашаган кыргыздар баягы қарахан елі келіп ислам тарай баштаганда караханиттер келіп, ошол кыргызстандын территориясы қарахан империясына кирип қалады. да карахан империясына кирип қалғанда андан анын үстүнө келип ушул шақтар шахтар келип калат кошуна болуп хоризм шахтардан кийин ошол баягы өзүнчө баягы ислам биляка келе баштайт ислам келе баштаганда бир кызыктуу нерсеси ошол 751 жылы талас салгылашуусу болады. арабтар халифатты орнатып баштағанда ошол Қырғызстанға чейин келіп, орто азияга чейин жерден абу салех деген арабтардың басшысы ошол қытайларды қытайлар негізі бұл жерді басып алған емес болады, бірақ жер уақыттан уақыт өткенде кээде кээде келіп ушул жерде баягы кушан өлкөлөрүнө жана қарахани өлкөлөрүнө кыргыздар жашаган тоолорго келип кол салып турат дагы аттарын алып кетип турат анан ушул жерден ли деген генерал ошол кытайлардын генералы абу салих арабтардын генералы менен жолугуп талас ә, сафит булан ушул талас жерлеринен ушул жерден аябай катуу салгылашуу болуп кетет талас Сал, салгылашуусу деп тарыхта калды бул жерден кытайлар жеңилип артка кетип анан бул жерде тянь шань тоолору биздин чек болот деп ушун менен андан ары бат барбай коет да ушундай тарыхый мындай нерселер болуп кети жети жүз элүү биринчи жылы халифат бүткөндөн кийин ошондо баягы караханит өлкөсү саманит сасаниттердин өлкөсү иранда алар аларга келип бияка же басып алып же кайра артка кетип ушинтип кайра келип кетип турушат да ошол перстер анан караханит убагында түрктөр биринчи пайда болот анан эң биринчи түрк жалпы түрктөшкөн түрктөн тараган эл деп Ең бірінші ошол махмуд қашғари юсуп баласагын деген аттар пайда болот ұшы жерде анан ошол суя со, мурунку согдилер бул жерде сақтар жасаған кезде сақтар уйсундарга чейин жашаган ошо гундарга чейин сактар жашаган сактар жашаган кезде согддар азыркы тажиктердин түз баягы урпактар келип туруп суяп деген шарды құрып кетишет азыркы токмок тарабында да бурана айыл тарабында суяп шарын құрғанда караханиттер келгенде караханиттер қайра ошол соктордон бүт жерлерді басып алат караханиттер түрктөшкөн эл алар ошол исламды орнотуп ошол жерде ислам орной баштайт даг бирок ислам оңой келбейт албетте баягы согуштар согуш болуп накшбанди болуп өзбекстанда ал кыймылы күчкө кирет кийин бирок ошол кыргызстанда негизи суфийлер келип анан ошол көп салгош оңой келбейт да ислам баягы кээ бир эл кээ бир ууруларыбыз тез кабыл алып исламды кээ бир уруларыбыз каршы чыгып ошо узак убакытка согуштар улана берет да ал эми нерсе болуп аткан чакта бияктан чыңгыз хан басып алып атат чынгызхан келгенде иал уру синал ошол чыңгыз ханга кыргыз эли биз туганбыз биз деген мурунтан бери кудалашып жүрөбүз бизде согушпайэлы ә, биз деген кыргыздар өзүбүз -өз, антыбызды беребиз монголдорго черигибизди беребиз кызматыбызды беребиз деп туруп чыңгызханга ханга ошол ак шумкарды тартуулайт ак шумкар менен ак кула деп ак атты тартуулайт дагы ушуну менен кыргыздар монголдордун чыңгыз хандын кызматына өттү деген ант беришет бирок чыңгыз хандын ошол тууганы бар болчу хорчу деген хорчу келип ошол шибирдеги тумат уруусунда аябай сулуу кыздар бар болчу дейт тумат уруусу кыргыздын уруусу болчу дейт тумат уруусуна келип ошол мен деген үч жүз аял алат элем анан ушул туматта аябай кооз экен аябай сулуу экен кыздары селкилери мен ушол туматтардан аял алам деп келсе туматтардын эли ә, негизи бул жерден айтып кетчү нерсе кыргыздар байыркы замандан бери согуштук демократия түзүүдө турушчу да алар кыргыздарда эч качан хан болбочу кыргыздар деген ошол эгерде согуш астында хандык болуп жыйнала калчу ханды шайлап туруп согуш бүткөндөн кийин ханды кайра жөнөкөй ү... үкі... жөнөкөйлөтүп тажысын үм... чечип дегендей баягы кайра өз ишин алып барчу да ошондуктан кыргыздар көп өз и ара согушчу азыр деле кээде ушундай болуп кетет ошондуктан кыргыздар мындай туруктуу мамлекет түз алган жок бирок кыргыз канаты кезинде кыргыздарда ә, жакшы өнүккөн металл индустриясы да болгон металлургиясы болгон кыргыздарда шаарлар болгон шиберде энисей алтайда шаарлардын издери турат кыргыздарда сонун баягы ә, жазуулар болгон битиги кыргыздарда салык системасы болгон кыштындардын баарына салык кун салыгы салынган да орустар айтат эмеси куница деп ошол кара жаныбар куница ошол кыргыздардын акчала акча бирдиги болгон кун жана тыйын чычкан деп эмне үчүн белканы тыйын чышкан дешет кыргыздар анткени ошол кун бул деген бир сомго барабар да тыйын чычкан бир тыйынга барабар ошол жүз тыйын чычкан берсең бир күн болот да ушундай системасы болчу кыргыздарда негизи бүт ушул шибер казакстан кыргызстан монголия тегерегинде ушундай болгон ошон үчүн кыргыздардын монголияда кыргыз нур дегени калды орусияда кыргыз деген жерлер бар кызыл жар қызыл жай деген чүй тракт чуйский тракт деген бар сибирде шиберде өтөт чүй жолу чоң өзөнү чүй өзөнү деген бар шибирде эгерде орсиянын картасын гooгle маптан ачып туруп карап баштасаңар эне сай ушул бүт бүт жерин карасаңар аябай көп кыргыздын аталыштарын табасыздар бул жерден абдан көп кыргыздардын аталыштары суулар коктулар сайлар тоолор бүт ушул кыргыздын аты менен байланыштуу аябай тыкыз монголия ушул кытайдын бир бөлүгү тарим кызыл суу ошол бүт ушул жерлерди карасаң каракалпстанды карасаң кара калпактар да кыргыздарга аябай жакын эл кавказды карасаң кавказда да көп кыргыздардын аттары бар керек болсо туркияда ошол кыргыз түрбөсү деп баягы кыргыздардын күмбөзү бар да ошол византия менен согуш болуп атканда кыргыздардын уурулары келип жардам берген сактап калган деген да уламыштар бар анын чындыгы кал эми баягы талкууланып жүрөт бирок чындыгы да болушу мүмкүн кыргыздар аралашып жүргөн түрктөргө калпы да болушу мүмкүн анткени аны бир баягы жаңы заман келгенде биздин ошол эгемендүү кыргызстандын маданият башчыларынын бири ойлоп таап түрктөргө айтып берип коюптур деген имиштер да бар да анысы чынбы калппы көрүш керек дагы чыңгыз ханга ушундай ант бергенден кийин анан бирок туматтары корчу аял алам дегенден кийин туматтар хорчуну сарайга бекитип салат жүз карышкыр ургач карышкыр менен бейкитип салат корчуну ушундай абалын билген да карышкырлар эми аны жебейт анткени мындай ошол ә, туматтар қаршқырларды башкара алчу да анан аны билгенден кийин чыңгызхан уулун жиберет жуучуну айтат куткарып кел корчуну деп анан жуучу барып корчуну куткарат анан субадайдын колу менен жебенин колу менен кол салат да субадай менен жебе кыргыздарга кол салып кыргыздар ошол туматтарды коргойбуз деп туғандарды коргойбуз деп салғылашып аябай қату салгылашуу болып кээ бир тарихи маалымат боюнча жуучу кыргыздын кыргыздар ак сөк кара сөк болуп да анан ак шақырып чакырып той кылабыз кайра согушпайлы сүйлөшөлү деп анан той болуп ошол кезде уу беріп барын анан сойып салат да ушундай уламыштар бар ар кайсы булактарда ар кандай айтылат бирок ушинтип жуучу кыргыздын бүт ак сөөгүн жок кылат кара сөгү эл калып калат деген сөздөр бар да анан ал чынбы калппы билбеймин бирок мындай кээ бир тарых булактарда ушундай нерсе айтылат ошондон кийин кыргыздар монголдордун башкы чериги болуп кал калат да башкы чериги анын ичинен ошол канды дөөлөт урулары кыргыздардын баягы спецназы катары колдонулуп мисалы үчүн көп ушул согуштарга катышат ошентип монголияда да төөлөс деген дууру бар экен ошол казакстанда дагы алтымыш миң дөөлөт жашайт төөлөс жашайт жана ошол телеут теленгут төөлөс деп дагы алтыайда энесайда толтура ушундай уурулар бар да эмгичекте жашашат ошол монголдор анан кыргыздарды бириктирип туруп ошол өзүлөрүнүн баягы аскери менен бириктирип кошо Ақырындап ушул бүт евразияны басып алады. ошентип кыргыздар киевке да жетет Батыйдың аскерлери менен ордо балык алтын ордо ақ ордо дегендерде курулганда көк ордо құрылғанда кыргыздар да аралашып жүрөт да ошентип кыргыздар менен биргелешип кытай қыт, монгол кытайды басып алат толугу менен юань империясын түзөт да юань бул баягы монголдордун ханзадалары да анан юань хубилай хан менен баягы чыңгыз хан өлгөндөн кийин бату хан өлгөндөн кийин муңке хандар өлгөндөн кийин хубилай менен ошол кореяга кол салат кореяны басып алат кореяны басып алып анан жапонияга басып алганда жапондордун баягы императорлору кудайга жалынып камикадзе деп аталган катуу шамал цунами болуп ушул бүт юань хубилай хандын аскерлери өлүп калат да бул жерден аябай чоң жоготууларга учурайт ошентип юань империясы акырындап алсыздана баштайт кытайлар акырындап юаньдарды юань жутуп алат да кайра эле ошол монголдор кытайлашып кетет да анан кайра эле баягы кытай болуп калат монголдорго каршы ошол кызыл чүпүрөк баягы деген бар юань империясына каршы чыгып ошол эл кайра өзүнө бийликти кайтарып алат монголдор ушул бүт жерд жасалган акырындап кутула баштайт бул жерде, жерде баягы бату хандын орусияны басып алган тарабы ошол бул жерден аябай согуштар болот ә, владимир князь пайда болот ә, негизи ушул мурунку киев орусиянын ә, ә, андан бөлүнүп ә, баягы салык жыйноочулардын арасынан иван калита деген пайда болот Моск, москвада московияда иван калита пайда болуп империяны кура баштайт монголдордун ич чара баягы согушуп жүргөнүн алсыздаганын көрүп акырындап иван калита баягы күчүн топтой баштайт бул жерден орусияга тевтондор кол салат тевтондорго дмитрий донской туруштук берет иван калита болсо анын иван экинчи иван үчүнчү уулдары акырындап хандык түзө баштайт жана ушол иван үчүнчү кезинде токтомыш мамай ошол давлет кирейлерди бири бири менен кагылыштырып монголдорду анан акырында орыстар ошол монголдун аскер күчүн жоқ кылат дагы өзүлөрү күч болып қалады ушундон баштап иван үчүнчү иван төртүнчүдөн баштап иван грозныйдан баштап кичинекей московия княздыгы биягынан өсө баштайт да московия княздыгу өсіп биринчи ошол тефтондорго дагы кол салып литвага кол салып литва менен бири четине биригип кайра бир четинен бөлүшүп орустардын бир бөлүгү киев тарап литов великоя княжство литовский литовтордун улуу княздыгын түзүп анан москва орустар менен согушуп москва орустары новгородду кырып ушундай бир ошо өзүнчө новгородда баягы демократиялык эл жашаган Москов, московия біз хандыкты куз турабыз биз деген баягы биздин владимир мономах владимир великий кезинде ошол византиянын қызын алған, византиянын керэзин боюнча москва үшінші рим болады деп анан биз цардык түзөбүз деп цезарь деген сөз баягы базилевс деп коет бирок рим империясында византияда базилевс дечи батыш рим империясында цезарь дечи да цезарь цезарь цар цезарь деген сөз цар деп чыгат анан царь болуп калат да иван грозный бул жерде болсо сибир хандыкта кучум хан отуруп калат кыргыздар менен кошо эниси алтайда бул чиберде бул жерде болсо казакстан тарабында абулхайрдин хан отуруп калат бул жерде болсо монголияда баягы ыдыраа болуп кетип токойлордон ойрот эли түшүп келет ойрот монголдорго тууган түшүп келип туруп орто монголияны басып алат да ойроттор күчкө кире баштайт анан үстү жагы бияк шибердин аркысы саха жана ошол лора витландардын жерлери бош бойдон калат аларда эч ким мындай кирбейт да бул жерден акырындап манжу эли чогула баштайт жана кыргыздар ушул орто кылымдарга келип калат да орто кылымдарга кучум хан менен келип калат жана шибер кол астында энесай кол астында алтай кол астында уралдын бир бөлүгү кол астында кыргыздардын жана орто азия кол да жана кавказда бир бөлүк кол астында анан ушул жерден кыргыздар акырындап туруп эң биринчи салгылашу орустар менен салгулашуулар башталат бул жерден бир нерсени түшүнүш керек бул жерден манжур эли күчкө кирип кытайды кайра басып алды да бул монгол эл монгол эл кытайды басып алып туруп цин империясын кура баштады манжурия цин империясын ушул ә, негизи баягы 16 алтынчы кылым он бешинчи кылымдардын убагында болуп калат бул цин империясы түзүлгөндө кайра баягы кытай улуу ә, дубалын кура башташат биринчи ә, алгачкы ә, замат ошол кытайлар манжурлар баягы бул жерден португалдар американецтер мэтью перри келип алып японияны изоляциядан чыгарды португалестер келип европадан мондайдан келип туруп африкадан келип туруп ушундай шри ланкадан келип бул жерден сооданы башташат да индонезияда яма суматра ява суматра ушул баягы острова специ деп ушул аралдар менен соода кыла башташат жана акырындап замбиректерди алгачкы замбирекалгачкы мылтыктарды жапондорго сатып жапондор корея аркылуу кытайга манжурларга биринчи замбиректер жана ок атуучу курал кире баштайт кара мылтыктар бул жерде болсо баягы ойроттор акырындап монголияны басып алып кол сала башташат да ойроттор келет кыргыздарга ушул жакын болуп калат да бул кезде кучум хан эрмак менен кезигип калат негизи ошол орустарда могу ұрыстар, орусия ушундай эле болчу да мунун бүт жери мурунку чыңгыз хандын империясы б монголдор кыргыздар ойроттор ә, манжулар ошол үстөмдүк кылат эле анан бул жерде ушул орусия ә, ә, акырындап баягы казанды ә, татарстанды астрахан менен казанды басып алат астрахан менен казанды басып ә, ермак эрмак деген ә, бірінші ушул қазақтардың атаманы болот ә, Демидовтар менен иштеген ошол Ермак деген қача баштайт да эмеден сибир ә, сибирь эли пайда болду да ә, азыркы орус сибирь эли ошол иван грозныйдын репрессияларынын арқасынан ал деген баягы опреина деген қымылды пайда кылып ошол өлкөнү бириктириш үчүн анткени өлкөдө өтө көп чыккынчылар чыккан литвага өтүп кетип аткан жана девлет кирей кырым хандыгы менен биригип багы кетип аткан жана ошол кучум хан менен биригип ушинтип чыккынчыларды чыккынчылыкты көп кылган да анан ушул жерден православдык баягы христиандык дини да бөлүнө баштаган ушунун баарына туруштук бериш үчүн А иван төртүнчү грозный кыргызча кандай десем сүрдүү э сүрдүү иван ә, былчылдатып элди өлтүрө баштайт да бириктириш үчүн былчылдатып кан төккөндө көп орыстар шиберге качат шиберге келіп, анан кыргыздардын баягы буряттардын монголдордун арасына келіп жашап башташат анан айтышат да кечиргиле ушул биз келип атабыз биз бияка жашайлы биз сардан качып атабыз десе кыргыздар мейли деп тиякта жашалбаган мындай эл жашабаган путаран платолору бар ошолорго барып жашай бергиле деп анан острокторду кура баштайт орустар путаран деп кийин аталып калат ал кезде жөн эле шибер эле болчу да шиберге шиберде бош жерлер бар барып жашай бергиле деп кыргыздар өткөрө берет анан орустар келип острокторду кура баштайт острок бул деген форд да баягы жыгачтан курулган коргоон ушинтип орустар коргоондорду кура баштаганда эрмак ушул кучум хан менен катуу согушка туш келип калат кучум хан эрмак менен согушуп акырында баягы эрмак жардамды сурай баштайт царьдан кайра биздерде биз сенден качтык элек сенин репрессияңдан азыр кайра согушуп атабыз бизге жардам керек деп царь жардам берет казактарга анан казактардын корпустарын жиберет оқтары дары замбиректерди ошол жерден анан катуу солгулашуу болуп акырында эрмак басып алат да акырында эрмак ушул кучум хандыгын жок кылат дагы кучум қуч, хандары эрмакты өлтүргөндөн кийин баары бир казактар келип басып алат да ошол шиберди шибердин баягы кучумдун бөлүгүн басып алгандан кийин ошол казактардын островтору кыргыздардын жергесине алтайга эне сайга тыгыз болуп калат анан шиберге кире бериште кыргыздар турат анан кыргыздар айтат эми биз деген мындай силердин элди эчтеке кылган эмес өтө бергиле жашай бергиле эчтеке болбойт согушпайлы тынч болуп жүрөлү деп айтат бирок ошону менен бирге орустардын мисалы үчүн тарыхый булактарнда айтады кыргыздар мындай ә, жакшы тынч турган эмес эл болчу дейт кыргыздар келип эле кол салып кетчү дейт баягы кээде ошол тоноп кетчү дейт ошол вострогтордо жашаган орустарды ушинтет да эми негизи баягы бирок эми биз чындыкты билбейбиз да ким күнөөлүү экенин бир күнү ушул орустардын острогуна келип кыргыздардын бир чоң уруусунан аял келет экен баягы соода кылган соода кылганда анын Ошо собольдон тигилген ә, баалуу мындай шубасын уурдашат экен орустар бир тарых булагы боюнча айтканы боюнча ушул ә, жөн эле урдашты бир булактар боюнча кичине таарынтып коюшту да баягы зордуктады бирдемке ошол аялды тарынткан замат кыргыздар өзүнүн өзінің... ушул кызын сакташ үчүн ошо коргош үчүн острокко қол салып бүт астрокторды өрттөп салат да ошол чек арада орусия менен өрттөп салгандан кийин орусиянын казактары согуш сибиряктар келип туруп кыргыздар менен салгылаша баштап ушул жерде баягы суворов деген ушул берки суворов эмес парижди алган башка суворов ш үш... андан мурун жашаган суворов деген казак келип кол сала баштайт согуш башталат ушул жерден анан кыргыздар сибирге орустарды жүз элүү жыл өткөрбөй коет анын ата аттары мындай атактуу адамдардын бири бул ишей хан жана ишейдин кол астында иштегендер иренек хан да иренек хан деп аталат эми бирок иренек да ишейдин уулу иренек иренек жана анын уулдары жүз жыл бою канча кырк кырк беш жыл бою жалпы кыргыздар жүз элүү жыл бою орустарды өткөрбөй коет шиберге согуштар болуп атканда орустардын көптөгөн қазақтардың экспедициялары жоқ болуп кетет ушул жерден анткени орыстар айтқан ойынша ошол тарыхчылар жазганы боюнча қырғыздар найза салғылашуда абдан күчтүү болгон деп айтылат да анан ошол найзада эр сайыштан кыргыздар дайыма жеңилип кетип атты жүз элүү жыл өткөн соң ошол сибирге шиберге ото албай атты бирок ошол ал заман акырына келип атканда акырындап ушол жуңгарлар ойроттор жуңгар хандыгын түзүшүп анын ичинде галдан бошокту анан ал анын урпактары галдан сыван раптан анан уулу галдан серен болуп ушул орто азияны басып алышат галдан серендер келип чаншанда кыргыздарды басып алат казактарды басып алат бул жерде казактар кантип пайда болгон ушул кезде көп бөл убакыт өтпөй абулхайыр хандын эки султаны болгон жаныбек жана керей жаныбек керей жан абулхайыр абдан зөөкүр болгондуктан ошол бөлүнүп кетет дагы өзүнүн хандыгын түзө баштайт казакстандын баягы дешти кипчак деп чоң мейкиндиктерине кетип калып кыпчак ууруулары менен ушул жерден казак хандыгын түзө баштайт наймандар биригет дөөлөттөр биригет жана ар кандай уруулардын курап ошол казак хандыгын түзө баштайт дал ошол убакта жунгарлар келип кыргыздарга кол салып басып алат өзбекстандын территориясында турган хандыктарды басып алат жана ошол абулхайрды басып алат жана хандыкты түзөт дагы бирок жуңгарлар туруктуу мамлекет түзбөй келип баягы черикти алып кетип кыздарды алып кетип негизи уулдарды зелдиттерди өлтүрүп ушинтип баягы малдарын алып кетип абышка кемпирлерди талаага таштап ушундай нерселерди кыла башташат да жуңгарлар анан ұшыл бағы елімай деген өр қазақтарды ушул кезден қалған Негізі ең көп соққы қазақтар жетті да қырғыздар кыргыздар қырғыздар нарынға, нарын толорына боом толорына кирип алып сақталып қалатты жоңғарлардан жуңгарлардан ал эми баягы ұшыл ушул абулхайрдын ташкент тарап ал, алдағы жапа чегет бирок Бұл жерден бир айта кетиш керек абулхайр хан бұл чыңгыз хандын ұрпағы, Ә, бұл кездерде бир аз бир он он беш жыл мурда ә, андан да біраз аз ә, мурдараак темирлан пайда болгон да темирлан ушул барлас болып болуп кыргызташып кетеді бірақ көбінше баяғы қазіргі өзбекстанда жашаган елдерге таандыгы бар негізі ушул орыстарға чоң жардам темірлан берді да хандығын хандығын тоқтамыш өрттөп кетіп аткан да дайыма ошол Тоқтамышты жок кылган темирлан бол. темирлан түркияны басып алды баязет султанды басып алды ошул басуалды, басып алды толук менен өзбекстандын территориясын басып алды жана кавказ өлкөлөрүн басып алды дагы анан Тоқтамыш акырында токтомыш ханды жок кылды да токтамыш ханды жок кылганы менен орусия жеңилдеди жеңилдеп туруп монголдорду толугу менен монгол татардык үстөмдүктү орусия жойду ошентип орусия күчүнө кирди бул жерден эми жуңгарлар орто азияны басып алганда орусиядан ошол улуу екатерина пайда болот баягы орусияда смута болот смута бир миң бир миң алты жүз он экинчи жылдары смута пайда болуп баягы рюриктин үрік, урпагы үзүлүп ошо романовтардын урпактары келип орусияга үстөмдүк кыла баштайт ошол романовтардан ә... петр биринчи чыгат петр биринчи чыкканда анын аялы екатерина болот екатерина ошол петр өлгөндөн кийин екатерина великая деп таанылат ошол екатерина уулу екатеринанын анан ошол атынан унковский деген киши чагымчыл өзү дагы ушундай саякатчы топограф географ келип туруп жунгарлар менен баарлашат жунгарларга келип туруп айтат баягы биз деген орусиядан сиздерге дипломатиялык байланыштарды түзөлү биз силерге ок дары беребиз биз силерге курал ә... беребиз жаңы замбиректерди беребиз силер азыр әзір... манжурлар Құ... Құ... менен салгылашып атасыңар цин империясы менен эгерде ушул сиздерге ушул алтын беребиз күмүш беребиз берсек сибир шиберден кыргыздарды алып кеткелі. биздин билишибиз боюнча жунгарлар силер монголдун урпагысыңар кыргыздар болсо монголдорго ант берген ушул антты колдонуп алып кеткиле дейт да анан унковскийдин сөзүн угуп галдан цирендер келип туруп кыргыздарга айтат да кыргыздар ә, силер чыңгыз хандын астында ант бергенсиңер ошол антыңарды аткаргыла биз деген манжу менен чоң салгылашууга баратабыз салгылашууга катышкыла дейт кыргыздар макулдугун берет абакан ә, тарых булактарынын маалыматы боюнча толугу менен кыргыздарды бир күндө көчүрүп кетет жунгарлар бир күндө көчүрүп кетет жети күндүн ичинде кыргыздар ушул эне алтай жана ушул шиберден жок болуп кетет да уралдан жок болуп кетет негизи ошул орустар татарларды жиберет татарлардан атайын ушундай чагымчыл атчандарды жиберген жиберген да атчандар жети күн ошо айланып дейт кыргыздар баары кетти дейт кыргыздардын шаарларында кыргыздардын ушул кыштактарында от жаңы эле өчүптүр оттун гүлү жып жылуу бирок кыргыздар жок деген кабарды алып келет кыргыздардын кайсы бир кичинекей бөлүгүн табышат алар азыркы хакастар да калгандар бүт энесай кыргыздар алтай кыргыздар толугу менен жунгарлар менен манжуга салгылашууга кетип калышат манжуга салгылашууга кетип калышып бул жерден чоң салгылашуу болот манжурлар жеңет жеңип туруп ойротторду ошол кырат кыргыздар ойроттор менен кошо кырылып жоқ болып кетет да ошол энесайлык кыргыздар ушул согуштан энесайлык кыргыздар тарыхтын барактарынан жоюлуп кетет тарыхтын барагынан жоюлуп кеткенде кайсы бир кичинекей бөлүгү сындырымы фуюй деген кытайдын жеринде калды бүгүнкү фуюйду кыргыздардын саны аз алар деген кыргызча билбейт кыргыз экенин билет анан бирок кытайча сүйлөйт акырындап унтуп баратышат дагы бир бөлүгү кызыл суу бөлүгүндө калды кызыл суу бөлүгүндө калган кыргыздар кыргызча билет манасчы жусуп мамай кытай колдойт бирок баягы исламдашып кеткен кыргыздарга чара көрүп азыр уйгурлар менен бирге ушундай татаал абалда калышты кыргыздарга катуу репрессия болуп атат кытай тилин бири эне тил болуп калды кыргыз тили экинчи тил болуп калды да ошол кызыл суу кыргыздарга жана ошул тянь шань кыргыздары калды да чаншан қырғыздары баяғы нарын тоолорунда кемин тоолорунда сақталып жүріп, көшіп жүріп, ушул чоң соғыштарды арылды жуңгарлар мысалы үшін ошол онисай қырғыздарды алып кеткенде чаншан қырғыздар баш ийбей койду таншан болсо баягы бир гана ошол кийин абылай хан менен бирге анан алача хан менен бирге ошол биригип алача алаш хан менен алаш дейт казактар хан дейт кыргыздар қырғыздар қырғыз хан дейт қазақтар казак хан дейт иши кылса а хан менен алача хан менен алаш хан менен биригип ушул биримдик түзіп кыпчактар менен биригип өзбөктөрдүн алар жунгарларга качып келеаткан кайра кол сала турган жунгарларга катуу сокку берет дагы толугу менен жуңгарларды жок кылышат жунгарлардын калдыктары орусияга келип кайра екатеринадан жер сурашат дагы екатериналарга элистадын тегерегинде жер береді ушинтип республика калмыкия пайда болады да республика калмыкия орусияда ошентип пайда болады қырғыздар болсо тянь шан кыргыздар баягы ордунда калат тянь шанда ысык көлдүн тегерегинде жүрүшөт кыргыздардын бир бөлүгү ташкентте жүрүшөт өзбекстанда бир бөлүгү уже азыркы таджикстанда мургаб районунда жүрүшөт жана бадахшанда жүрүшөт жана памирде жүрөт кыргыздар ошентип кыргыздар ушул эле бөлүктө таза сакталат да ошентип орто кылымдарда кыргыздар орто азияда гана тозушту өз мамлекети жок көчмөн цивилизация шаарларды курушу азайды баягы дан себүү азайды бирок дан себип жүргөн кичине аз аздан бирок мындай көбүнчө баягы таза күчмөн болуп калды кыргыздар жарымы исламдаштырылды жарымы исламда калп эле ислам болуп калды баягы ханафи мазхабына өтүп кетип баягы өзүнүн бир учурда теңирге бир учурда ала, аллага ушундай кайрылып ушундай динде калышты да ушинтип орто кылымдар болгондо жуңгарлар жеңилди орусия шибирди басып алды орусиянан сахага кол салды саханы басып алды хабаровтар келип туруп ушул амурду басып алды хабаровск деген шаарын курду жергиликтүү юкагирлерди самоеттерди кармап алып жеген болып тұр, хабаров жөнінде ушундай уламыштар бар анан акырындап амур владивостокко келді орустар Өйді жагында камчат ә, лора ветландардын жерлерин төрт жыл бойы советтер союзу келгиче орустар баса албай койду төрт жыл бойы лора ветландар орус казактардын экспедицияларын кырды катуу туруштук берди аны чукча деп күлөт советтер союзунда аны чукча деп күлдүрдү бизди башкача таанытты бирок бул аябай эрки күчтүү укмуш эл экен лора ветландар чукчалар алар төрт жүз жыл орусияны өткөрбөдү да ушул жерге советтер союзунда -сай эле жанакы арак берип атып алдап атып соодалашып атып соода берип атып куралдын күчүн көрсөтүп атып бир четинен бир четинен сооданы кеңейтип орусия ошол лора ветландарды келишим түздүрдү да акырында лора ветландар орусиянын кармагына өтүп кетишти азырынча анан ушул қырғыздар. Ә, бұл деген жет, ө, 17 жети он жетинчи кылым келатат он сегизинчи кылым келатат он тогузунчу кылымга жакындап калдык он тогузунчу кылымда ә, ошол ә, биринчи ә, чоң оюн баштайт имиш британия чоң оюн баштап афганистанга кире баштайт индияны баса алан пакистанга кире баштайт непалга кире баштайт орусия болсо кой биз орто азияны басалы чоң оюндан кем калбайлы деп ошол орус империясы орто азияга кире Бірінші кавказ кавказды ермоловтар басып алып андан кейін ошол империя Қазақстанның жергесін баса бастайды Қазақстанның жергесін баса баштаганда Қазақстанда ушул берген бір четинен баягы чыккынчылар бар коңур бір бир ошол ушул орусияга каршы согушкан кенесар бар қасым султан жана кенесары қасымов катуу орыстармен менен кенесары улам баягы жаңы кара алса да оқтарын да өздөштүрсө да қазақтар бары бир утула баштайт утула баштаганда баягы келип туруп черикти черик деп эми аскер күчүн айтат да кыргыздардан сура кыргыздар айтат силер деген ошул абулкайыр абылай хан кезде баягы момун ханыбызды өлтүрдүңөр эле момун бийибизди Біз ошону кечирбейбиз анан иштешпейбиз силер менен анан андан сырткары биз деген ошо түндүк кыргыздар орусияга баягы коркуп бир четинен бир четинен баягы парстардан коркуп бир четинен жалпы казактарга туруштук мындай макулдук бере албай анткени абылай хан келип туруп момундарды союп кеткен деп ушул туура эмес деп орус падышасына екатерина екінші екатерина бийликке келді биякта Ек, Екінші екатерина қат жазышты Бізден сакталып калышыбыз керек эл катары келіп тұрып, бізге ә, қандайдыр бір бир аскерий ә, биримдик түзөлү деген қат жазышат атаке бийлер Бұл жерден болсо кокон хандығы пайда болду миң деген династиядан өсіп чыккан кокон хандыгы келип акырындап кыргызстандын түштүгүн баса баштайт таджикстан территориясы өзбекстан ошол ташкенттен пайда болуп ошол кокондон қокон, негизи ортасында алып ошо баса баштайт да кыргызстанды басып алып туруп аябай салыктарды көбөйтүп салат андан тышкары бирок бир кызыктуу нерсеси акыркы жылдары кокон хандыктын ә, негизи ханзааданын ә, үстөмдүктү түштүк кыргыз уурулары кыла баштайт ошон үчүн баягы курманжан датка кокон хандыгынын тийешеси бар да алымбек датка кокон хандын аскер башчысы болгон ошол курманжан датканын күйөөсү ошентип ушинтип бир четинен кокон хандыгы кыргызстанды басып алып атканда бул жерден атантай тайлак деген баатырлар чыгат атантай жана тайлак коконан жонңгарларды жеңип жунгарлар менен салгылашып жуңгарлар бүткөндөн кийин кокон хан менен салгылашып ушундай баатырлар болот да анан ушул кезде ә, кенесары касымовдор келип ушул кыргыздарга ә, айтат мен орустар менен согушуп атам жардам бергиле ә, бириккиле биз менен кол салалы орустарга дейт кыргыздар жок биз кол сала албайбыз биз орустар менен мындай келишимибиз түзүлүп калды кол салбайбыз дейт ошондо анда эмесе мен силерди күч менен алам силердин башчыларыңардын башын алам а элиңерди өзүмдүн аскерим кылып алам деп кенесары мукан суусунун жанынан топтолуп согушка даярданганда ормон ханды шайлабй калышат кыргыздар ормон хан салгылашып казактардын ошол кенесары касымовдун басышын алып салат да акырында баягы ормондун апузасы дейт баягы түнү бою от жагып бут тоолорго ала тоого от жактырып казактардын султандарын коркута баштайт күндүз болсо ат чаптырып ошол чаң көтөрдүрүп ошол казактарга сүр берет да килейген кыргыздардын аскер күчү бар экен деп анан султандар кача баштайт кенесары касымовдон кенесарыдан качкан султандардын саны көбөйгөндө аз калганда ошол ормон түшө калып мыкан суусунан кол салат дагы мыкан суусунан анан кенесары касымовду кармап алышып кыргыздар башын алып башын екатерина экинчиге жөнөтүп салат а екінші қырғыздарға ошол ә, рахматын айтып ә, қазақстанды толық басып алып қырғыздардың те, ә, жеріне жергесіне кіріп чүйлүк кыргыздарга шабдан батырға, ә, баяғы Орусияның армиясына қауыл алып аны анан түштік түштүк кыргызстанга кол сала баштайт ана алады, бухара эмирлигин алады, самаркандды алады, ә, ташкентке келеді, ташкентті алады жана кокон хандыгына келет кокон хандыгына келип алымбек датканын күчүнө катуу сокку берип жаңы технологиянын жардамы менен кара мылтыктарды көтөрүп жүрсө сарбаздар кокон хандыгынын орусиянын аскерлери жана линейлик мылтыктарды колдонуп стройду колдонуп чогук толук чок кырып салышат да түштүк кыргыздардын аскерлерин кырып салып туруп анан шабдан баатыр албетте ошол орустарга кызмат кылган болуп калат түштүктө болсо баягы кыргыздар жеңилип калат курманжан датканын окуясы бул жерден да курманжан датка эл кырылбасын деп тынчтыкка алып келет ошол багынып берет орустарга ушинтип финляндиянын биринчи президенти келерки келип ушул жерден сүрөткө тартып кетет курманжан датканы майнер гейм жана ушул толук орусиянын кармагына кирип калат ушул ирандын бир бөлүгү тажикистан азыркы кыргызстан ошол синьжандын бир бөлүгү кажгар шаарларына жакында жакын туруп калышат орустар монголиянын бир бөлүгү толук орусияга каралып калат орус империясына ушул жерден анан орустардын эмки падышасы николай биринчи александр биринчи николай ошол биринчи дүйнөлүк согушка катышып кетет да николай экинчи биринчи дүниежүзілік согушту ашып анан согуш башталганда орусия жеңіле бастайды жеңіле бастағанда орто азиядан кошумча аскерлерди алабыз деп аракет кылат ушул эле кезде баягы орусиянын украина тарабындагы жашап аткан эл орустар акырындан ошол орусия орто башкы өкмөткө баш шийбей көтөрүүштөрдү жасаганга ошо маанайы жарап калат анан ошол элдин баягы алаксытыш үчүн орус администрациясы империянын крестьяндарды ошол баягы дыйкандарды орус дыйкандарды орто азияга өткөрө баштайт да казакстандын жерине өткөрө баштайт көчүрө баштайт кыргызстанга көчүрө баштайт алар келип туруп көчмөндөр жайы неме көп жерлерди колдонбойт экен өрөөндөрдө деп өрөөндөрдөгү эң жакшы буудай өстүрчү жерлерди басып алат басып алып акырындап ушул жерлерден шаарчаларды кура баштайт да айыл кыштактарды кура баштайт ошол айыл кыштактарды кура баштаганда кыргыздарга жакпайт да казактарга жакпайт кыргыздар акырындан акырындан ага нааразычылыкты билдире башташат анткени алардын жерин басып атпайбы анан ушул заматта баягы биринчи дүйнөлүк согушта кыргыздарга казактарга орус падышасы айтат бүт эркек кишилер инженердик тылдык жумуштарга жардам бериш керек бүт эркектер биринчи дүйнөлүк согушка катышкысы зарыл дейт да ушул чыкканда биринчи баягы кыргыздын атка минерлери байлары жаңы колониялык администрация түземдик мектептерди салат эмеспи түндүктө окуп чыккан кишилери коррупцияны пайда кылат коррупцияны пайда кылып байлардын балдары барбай калат армияга кедейлердин балдарын толук алып кеткени болот да орус армиясы ошондо кыргыздар булар деген биздин жакшы жерлерибизди басып алыптыр булар эми биздин аялдарыбызды ал басып алат а бизди болсо согушка алып барып жок кылат деп ушундай катуу мындай баш ийбестик кыла баштайт башивисттикке каршы келип туруп казактар элди күчкө салып ата баштайт ата баштаганда кыргыздар баягы орустар дыйкандары салган кыштактарды өрттөй баштайт аябай жаман салгылашу болот да ага каршы мындай жазалоочу отряддарды орустар жиберип элди кыра баштайт да анан ушул жерден аябай катуу начар нерселер башталат кыргыздар кырылат кыргыздардын ошол кездеги саны 800 жүз миңге чейин өскөн дейт ошол сегиз жүз миңден төрт жүз миң үч жүз сексен миңи өлтүрүлгөн деп айтылат кээ бирлер айтат ал тарыхтый маалымат туура эмес деп мисалы үчүн орус окумуштуулар кээ бир айтат кээ бирлер башка орус окумуштуулар айтат жок керенскийдин докладында керенскийдин айтымында ошол бүт керенский деген депутат болгон да ошол орусиянын баягы земский собо биринчи ошол учредительный собрание болуп баягы биринчи парламент сыяктуу сенат сыяктуу органды царь түзөт демократиялаштырып столыпин реформадан кийин анан ошондо керенский мүчө болуп ошол собордун думанын российская гос думанын айтат кырк пайыз кыргыз элин элүү пайыз кыргыз элин кырдыңар дейт туура булар эмне кылганыңар царь акмак болду айныды деп айтат дагы ошол кыргыздын көбү кырылат көбү баягы қытайға качат кытайга қачам деп качам деп ошол коктуларда капчыгайларда сөкті сөөктү деген бизде капчыгайлар бар барсаңар альпинисттик ә, ә, жабдыктарды алып чыксаңар эмгичикти ушул үшүп калган кыргыз ә, аялдарын уулдарын кыздарын абышка кемпирлерин көрсөңөр болот ушул жерде үшүп өлүп калгандар толтура тол да арасында кыргыздар качып өткөн кыргыздар кашгарга келсе кажгардан турфан эли кажгар эли а кытайлар аны дагы жылуу кабыл алган эмес кыргыздар өзүнүн кыздарын балдарын кулдукка бир чыны күрүчкө сатканга аргасыз болушкан көптөрү кул болуп кетет көптөрү ушунтип кырылып кетет көптөрү ушул кызыл сууда калат жана ушул улуу октябрдык революция болгуча ошол жерде кала берет бул замат Бірінші, февральдык революция кетті кетти россияда керенский жеңді керенский буржуаздық революция қылып, ушул Орусияның гос башқарды. Цар царь өзінің бийлигинен баш тартты ушуну көп өтпөй бір жыл өтпөй керенскийдин арқасынан ленин келді, германиядан келіп құрал жарақ менен кавказдан күш топтоп ошол -топ, армяндардан күч топтоп қол салды грузин армяндардан күч сталин жаш сталин жаш ленин жаш троцкий жаш бухарин киров ошо бүт эме ә, ушулар ә, кол ә, салып улуу октябрдык революцияны жасашты улуу октябрдык революцияны жасагандан кийин акырындап ә, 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 баягы ә, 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 бийликке келишти алар бийликке келгиче керенский орто азияны қыр, орусия қырды орто азияга укуктарды деп ушул орто демократия курулсун партиялар түзүлсүн деген ошол ә, жарлыкты айтат ошол жарлыкты айткандан кийин кыргызстан жергесинде эме кыргыздар кыргыз дейт анткени аты жөнү мустафа чоқой мустафа чокой деп жазылат ал эми казактар жок бул казак дейт мустафа шокай дешет да ошентип талаш тартыштар бар азыр казактардын акчасы көп ошол үчүн казактар да биринчиликке өтүп кетти мустафа чокой деген кыргыз казак элине бирдей таандык ушул эр азамат чыгат керенскийдин досу болуп чыгат керенскийге барып жолугуп ошол окуп орусияда европада окуп келип сабаттуу анан демократия түзө баштайт биринчи каканттык автономия деген өлкөнү түзө баштайт Қақантынқа автономия өлкөсі Қырғызстан керчі, Қазақстан керчі, алаш партиясы керчі. да Өзі Алашқа таңдық болып, мүчө болуп кирген болчу мустафа чокой Таш, өзбекстан ташкент тажикстандын бір бөлігі ұшу бүт деп аталып алышып қоқан автономиясы деп біз деген республикан республиканы курабыз біз үшінде мамлекет болобуз бізге германия жерден берет бізге франция жерден берет деп англия жардам береді деп германиядан жардам сурашкан германиядан канцлер а биз ушундай өзгөчө мамлекет болсо бизге жакшы болот деп жардам жиберген бирок ирандан ал жардам тонолуп кетти тонолуп кеткенде курал жарактар ок дарылар жетпей калды да кыргызстанга жетпей калганда баяыкта советтер союзуна бийлик келген ленин келгенден кийин кайра бүт өлкөлөрдү жыйнайбыз ак армияны жеңебиз деп граждандык согуш башталып граждандык согуш ушул жыйырма чейін, жылдарга чейин жыйырманчы жылдарга чейин уланды жана бүт орусияны кайра советтер союзу колго алды анан колго алып эле украинага кол салды украинаны басып алды прибалтиканы басып алды эстония латвия литва ушул жерге кол салып басып алды беларусь басып алды жана ә, ә, кезеги орто азияга да жетти да ошол орто азияга осипов деген армениядан алынған дашнак Сүтін партияның мүчөлөрү армия армяндар менен келип кокон автономиясын жок кылды кокон автономия көп болып алтымыш эки күн жашады да алтымыш эки күндөн кийин ушул республиканын жаңы ә, демократиялык чоң Туркистан республикасын советтер союзу осипов жойду жок кылды ушуну менен ошол ә, ә, бухар эмиратыдагы эмири бар эле да империяга баш ийген орусияга ал болсо советтер союзуна баш ийбей койгон ә, ошону дагы жок кылды советтер союзу бухар эмираты самаркандды кайра колго алды ташкентте жана ошол кокондо турган кокон автономиясын жок кылышты ушинтип кыргызстан толугу менен советтер союзунун карамагына өттү советтер союзунун карамагына өткөндө ошол ә, эң ә, биринчи ленин сталин уже бийликке келип баштаганда өлкөлөрдө баягы лениндин буйругу бар эле да ар бир улут өзүнүн баягы республикасын жасасын ар бир улут өзүнүн республикасына ээлик кылсын деген буйрук берди эле буйрук бергенде албетте кыргыздар кыргыздарга ошол казактар кудайкулов деген казактардан эр жигит чыккан бабахановторба өзбек тараптан чыккан кыргыздан абдыкерим сыдыков жусуп абдрахманов баялы исакеев амусов дегендер баш баш болуп келген алар болсо келип ушул абдыкерим сыдыков караса картаны жыйырма төртүнчү жылкы конституция боюнча карта боюнча кыргыздардын баарын тоого айдап салыптыр бийиктикке өрөөндөрдүн баарын ошол тажик өзбек казактарг берип салыптыр кудайкуловдун айтуусу боюнча өзбек делегациянын айтуусу боюнча анан аябай жини келіп, негизи ушул өзбек деген халық жок болчу да бул жерде бухар самарканд эмираты жана ташкент ташкентте кыпчактар кыпчак қыпшақ, ушо ташкент деген уесд да генерал гуеа туркестанская генерал губернаторца деп бөлүнчү да ушуну баягы сталин екатерина экинчинин эсеби менен мындай ою менен ушу өзбек деген элин пайда кылалы деп ушул ташкенттик өзбектөрдөн аларга самарканд бухараны бекитип хиваны бекитип мурунку хандыктарды өзбекстанды куруп салды тажиктер жок болчу да эми тажи деген сөздөр бар болчу уурулар бар болчу ар кандай ошол тажиктерди таджикстанды ошол сталин кой тажикстанды жасайлы ирандан бөлүп алалы бул жерди бул ирандыкы иранга бербейли мургаб кыргыздыкы бирок кыргызды мургабты баягы биринчи жыйырма төртүнчү карта боюнча берип анан кыргыздар кой бизге толу эле районду бергиле өрүндөрдү бергиле дегенде абдыкерим сыдыков кайра муругапты таджикстанга берип кыргызстанды кайра кеңейтти да ошентип жыйырма алтынчы жылкы конституция боюнча кыргызстан азыркы болуп аткан картага жакындап калды абдыкерим сыдыков ошол келип сталинге сүйлөшүп аны менен мындай сөз кармап ага керек болсо мындай катуу сөз айтып ушундай адам болчу да эрдик адам болчу анан аны Сталиндар сталиндер ә, ә, нквдлар рестеп қалды бериялар аны улутчул ә, националист бул деген туран деген республиканың түзгүсү бар туран республикасы бул казакстан кыргызстан өзбекстан таджикстан биригип алып чоң бир өлкө болуп советтер бөлүнгүсү бар деген жалааларды тагып көбүнчө баягы кудайкулов деп айтылады казакстандан эми бирок аны баягы биздин тарыхый булактарда айтылат да ушул худайхулов ушунун баарын кылды депчи анан андай болдубу болгон жокпу дагы кгбнын документтерин көтөрүш керек кгбнын көп документтери дагы эле ачыла элек ушинтип анан биздин баягы абдыкерим сыдыков төрөкул айтматов ушул биздин амосов байял исакеев ушулардын баарын репрессия кылып салышты да анан кийин баягы эгемендүүлүккө жеткенде ата бейит деп биз комплекс курдук чоң таштан таптык да ал ата бабаларыбыздын сөөктөрүн таптык ошондой укмуш кишилер сталиндин астында биздин улуттук мамлекетти коргоп картасын чийип кеңейтип картасын ушул мургапты өткөрүп берип тажикстанга бирок ага кошумча кылып баткен баягы өрөөндөрүн кошуп ушундай ишти алып барып бизге өлкөнү тартуулашты да же абдыкерим сыдыковдор жусуп абдырахмановдор акырын алар өлтүрүлүп кетти советтер бийлиги боюнча ушуну менен анан экинчи дүйнөлүк согуш башталып кетти репрессиялар өткөндөн кийин баягы лениндин айтылган сөзү боюнча ленин айткан биздин ушул биринчи советтер союзу биринчи дүйнөлүк согуштан өртүнөн келип чыккан биз деген жалпы дүйнө боюнча социалисттик өрттү чыгарышыбыз керек экинчи дүйнөлүк согушка даярдаышыбыз керек ошондо бүт дүйнөдө социалисттик революция болот анан бүт дүйнө коммунисттик социалисттик дүйнө болуп калат деп ленин ушул керезди калтырган ленинди фания каплан атып салып ленин уулу мында ук менен өлгөн бийлик сталинге өткөн сталин болсо ошо көп ачарчылык болгондо катуу ачарчылык болгондо ошол кайра эле технологияларды америка кошмо штаттарынан технологияларды алыш үчүн америкада ара деген пайда болот ара бул деген ошол орусияга жардам бериш үчүн алар мындай мээримдүүлүк кайрымдуулук фондун түзүп орусияга жардам берет поволожьеда ачкарчылык болуп аткан революциядан кийин элге ошол тамак аш алып келип жардам берсе аны орус эли ыраазы болбой калат да ыраазы болбой калат а сталин болсо баягы жаңы технология заводдорду сатып алыш үчүн америкадан европадан жана ошол өндүрүштүк күчтөрдү түзүш үчүн элдин баарынан ошол украинадан казакстандан тамак аштарды малды жинап сатып ошол ақшадан құрал жарақ заводдорду сатып алып ушинтип индустриализацияны баштайт баштаганда қазақстанда бир жарым миллион киши өлөт бир бүтүн ондон үч миллион украинада үч миллионго чейин киши өлдү дейт ачарчылыктан кыргызстанда да кишилер өлмөк ачарчылыктан бирок баягы жусуп абдырахманов абдыкерим жусуп абдырахманов башкы болуп атканда ошол эгинди бербей коет да москвага бербей коет жашырат анан ошону менен ачарчылыктан кыргыз элин сактап калат жана казак алматы элин сактап калат ачарчылыктан ушундай иш жасайт ошонусун эске алып аны дагы репрессияга алып салат да кийин билинип ал нерсе нквдге жусуп абдрахманов атылып кетет ошондо экинчи дүйнөлүк согуш өрт болуп советтер союзу биринчи польшага гитлердик германия менен кошо кол салып анан финляндияга кол салат ошондо баягы экинчи чоң от жандырабыз деп атып экинчи дүйнөлүк согуш жандырып ийет германия кол салат союзга анткени союз германияга эртерээк кол салыш керек болчу бирок кечигип калды германия биринчи кол салды анан германия жеңип атып технология экономикасы күчтүү болуп москвага чейин жетейин деп калганда панфиловдук дивизия казактардан кыргыздардан түзүлүп ошол сексен экинчи бригада ушулар келип жетимиш экинчи бригада келип ушул жерде москваны коргоп калат да москваны кыргыздар казактар коргоп калды ушентип анан үч ә, жүз алтымыш миң кыргыз согушка катышып бул деген кайра эле кыргыз элинин кырк пайызы андан жүз алтымыш миң кыргыз эли өлүп калат ушул дүйнөлүк согушта кайра биздин эң мыкты уул жигиттерибиз жок болуп кетти да ушул матта анан советтер союзу жеңет жеңгенден кийин негизи жеңишинин себеби америка кошмо штаттардан келген лендлиз болот лендлиз бул деген курал жарак взрывчатка ок дары замбиректер танкалар самолеттор келет да түндүк конвой менен ушул суу менен келип великобритания аны коргоп ушинтип орусияга келип орусия советтер союзу ушунун жардамы менен жеңет жеңгенден кийин америкадан чоң контракттар келет заводдор келет заводдор гэстер курулат индустриализация башталат да ушул индустриализация башталганда анан эң мындай бир кызык нерсеси жетимишинчи сексенинчи жылдарга барып калганда советтер союзунда саматлор татарстандагы нефт чыгарган күйүүчү май чыгарган ошол күйүүчү май нефть жаралган жерлер табылат кендер нефть кендери ал кендер болсо сатылып баасы өсүп ушул нефтке союзга абдан көп акча келе баштайт европадан биякта план маршала иштеп атат американыкы америка менен америка союз великобритания кайра душман болуп калды муздак согуш башталды бирок ошону менен бирге ә, советтер союзунун саматлор нефтинен бүт дүйнө сатып алат анан ошону менен бирге советтер союзуна аябай көп акча кирет да акча көп киргенде советтер союзу баягы лениндин киресин аткарабыз социалисттик революция кылабыз деп жардам бере баштайт корея кризиси түндүк кореяга акча кетет советтер союзу кытайда маого жардам берет советтер союзу уйгур кажгарды басып алган болчу мындай кажгар козголоң чыгарып жетимишинчи жылдары Бұл жерден ә, түндү тү, эме Түркестан түркистан республикасы түзүлүп президенті сабит дамула ал деген орусияга келіп, эме советтер союзуна келіп, сталинден сурайт да бізде ушул дагы бир советтер республика кылып кабыл алгыла дейт сталин болсо баягы маузудун жеңип Қытайдан коммунисттер бийликке келип гоминден жеңип гоминдан качып тайваньга ошондай болуп атканда ошол сталин маузуу менен согушпайын деп бийликлешейин биз коммунистпиз биргелешели деп сабит дамула жана бүт чыгыш түркистан республикасынын ошол өкмөтү учуп бараткан самолет бир маалда советтер союзунун территориясына жыгылып бүт ушол эл өлөт ушундай болуп кеткенден кийин анан туй ата деп баягы уйгур өкмөтү түзүлбөй калат да кашгар жети шаар өкмөтү түзүлбөй калат бияктан биянхулар кыргызстанга качат дунгандар качат уйгурлар качат ал эми казакстанга казактардан качат уйгурлар угандар кытайга берип салат бул территорияны кайра сталин анан кийин кытай кайра кол салат орусияга баягы даман даманский жарым аралдан согуш болуп кетет анан ошол жерден жеңилип кайра кытай сссрге кол салбай калат тынчып калат бирок ушо корей согушу башталат корей согушуна советтер союзу жардам берет индонезияга акча ыргытат камбоджа лаоско акча ыргытат бул жерден пол пот пайда болот камбоджианы куураткан индияга акча ыргытат индира ганди социалисттик партиясы пайда болот жана ошол советтер союзу бүт африкага акча ыргытат судан мали эритрия эритрияны түзүп аябай баягы эфиопиядан бөлүп жарып эфиопияны сомали эритрия эиопиядан бөлүп алып эфиопия американдыктарга баш ийип калат эритрея сомали советтер союзуна баш ийип қалады. анан ошул араб өлкөлөрүнүн көбү баягы сирия ливия ошол цар баягы заир конголесская республика ошо бүт баары орустар ушул жерге социализмди орнотконго аракет кылат анан түштүк америкага баягы орустар да жардам берет баягы чилиде сальвадор альенде коммунист орыстардың акчасы билікке келеді. келет анан ошол колумбияда анан богота ошол бразилияда социалисттик партия кыймыл чоң пайда болот ошо венесуэлада хуан перрон келет социалист советтер союзунун акчасы менен ушундай революция жандырганга аракет кылат советтер союзу анан ә, бир маалда баягы советтер союзунда саматлор нефти ошол ә, сатылып атканда муздак согуш өзү күчөп баратканда ушул бүт дүйнө опек эң негизги сауд арабиясы иран ошондо баягы америка кошмо штаттары иран менен үстөмдүк кылып шех реза андан исламдык революцияны орустар колдоп кайра ошол советтер союзу колдоп кайра ушул бийлигин түшүрүшөт иранда шахтын реза пехлеви европага качат аякта аялталалар отуруп калат ошондой нерселер көп болгон да анан ушул нерсеге туруштук бериш үчүн америкалар ошол арабтарга опектерге сценарийин берип рейган убагында нефтке болгон баа түшө баштайт нефтке болгон баа кулаганда советтер союзу ачарчылык башталат да курал көп бирок тамак аш жок технологиялар анча өнүккөн эмес экономикасы команда административдик пландык экономика Базардық емес эмес соода өнүккөн эмес эмне кылат советтер союзу ақырындап, баягы акырындап үшін табыш үчүн кайра ар кандай жолдорду издей баштайт советтер өзінің чек чыккынчылар пайда болот анан ақырындан ошол эли баягы астында жашап коммунизмдин астында мындай иштегенди билбей бизнес жасағанды билбей ага баш мындай жетпей жана эң таланттуу адамдарды кемсинтип эң мындай иштебеген туниядис адамдарга кайра алар эң акылдуу адамдар болуп калып ушундай абал болуп калган да брежневтик застой болуп калган брежневстик застойдун натыйжасында борбачев келет бийликке андан кийин ельцин келет анан урайт союз анткени бул жашалган эмес да ресурс нефттин баасы түшкөн менен капитал жок акча жок акчаны ыргытканга мүмкүнчүлүк жок баягы республикаларга нан бөлүштүрүү мүмкүнчүлүк жок канча суверенитетти алып кетсеңер ошон үчүн алып кеткиле беловешский пущада ельцин кол коет советтер союзу таркайт гкчпнын когалаңы болот бирок гкчпнын когалаын елцин кандуу түрдө басат басканда орусия өзүнүн республикарын жогото баштайт жогото баштаганда советтер союзунун мурунку бийликтери азыркы орусиянын бийликтери баары бир баягы молдованы жоготпош үчүн приднестровье пайда болот мисалы үчүн кыргызстанды жоготпош үчүн ош когалаңы пайда болот өзбек менен кыргыздын ортосундагы анклавдар пайда болот мисалы үчүн эме азербайжан менен арменияны жоготпош үчүн карабах конфликтинде орус армиясы совет армиясы арменияны колдоп карабах азербайжандын чоң территориясын алып алганга жардам берет анан жана башка жана башка ушул сыяктуу да нерселер грузияда абхазия түндүк осетия түштүк осетия жана башка ушул сыяктуу нерселер жана ушул бул деген баягы кайра келечекте кайра ушул республикаларды акырындап акырындап колго алуу колго кайтаруу аракеттери боло берет да биз деген эгемендүүлүктү алабыз анан эгемендүүлүктү алганыбыз менен биздин элита биздин эң мыкты адамдарыбыз биздин күч органдардын элиталары бүт баяғы советтер союзунун кишилери да ветеран афганистер ушул бизде азыркы кезде толук ә, биз баары бир орусиянын кармагында калдык биздин өлкө ушул орусиянын ә, сателиты болуп калды да спутниги болуп калды ээрчимеси болуп калды тилекке каршы ошол ә, шайлоо сайын биздин элита москвага барат алар менен макулдашат өзүбүздүн мындай күчүбүз кичине аз анан ушундай турабыз бизде кошуналар менен оңой эмес карым керек болсо бууп салат жолды, чек араларды бууп салат биз деген ленд локет деп коет биз деген океандан алыспыз бизде бүт жерден кошуналар бизди жолубузду жаап коюшу мүмкүн ушул нерсе көп болуп келеатат бул нерсенин баары биздин өнүгүүбүзгө тоскоол да бізге ушундай абалда баары менен дос болуш керек баары менен чек ара маселелери чечилген болуш керек ошону менен бирге өзүбүздү күчтүү болушубуз керек да баягы күчтүү швейцария сыяктуу болуш керек швейцарияда так ошондой лендлокт бирок швейцарияда ар бир жарандын колунда курал бар да ар бир жаран аскердик кызматка милдеттүү анан швейцария нейтралитетти жарыялаган бизге деле ошондой саясий жол керек деп эсептейм анткени бизге күчтүү мындай жакшы мамлекет болуш үчүн жаңы тарыхыбызды курушубуз керек азыр акыркы отуз жылдын ичинде мындай багыбыз ачылбай койду экономика аябай жай өнүгүп келеатат мен бир идеология боюнча видео жаздыдым эле ошондо кандай жолдорду жасасак кандай идеология кабыл алсак кандай реформаларды өткөрсөк гүлдөмөкпүз деген пикирлер бар ошону да карап анан айтыңыздар балким мен айткан сөздөрүмө сын жаралабы же болбосо ал сөздөр чын эле пайдалуу болсо балким келечекте биз ал нерселерди жасайбызбы кантсек да мүмкүн тарыхбыз ушундай мен деген ушул эки ә, сааттын чамасында толук кыргызстандын үч миң жылдык тарыхын чоң сүрөт кылып бир айтканга аракет кылдым эгерде бирдемке жаңыны билсеңиздер сүйүнөм эгерде жок сеники туура эмес десеңиздер комментке жазгыла ошондой негизи ушул мен сіздерге айтып берген маалымат бул деген мындай көп та, тарых булактарга таянган кээ бир маалыматтарды мен адаштырып ийишим мүмкүн ал нерсе болушу мүмкүн анткени биз адамбыз бирок чоң сүрөттү тартып бериш үшін кээ бир так маалыматтарды мындай терең кирип кетүүсү туура эмес да токо тер жерин эле айтыш керек болот ошол токо жерин айтыш үчүн мен кээ бир ошол маалыматтарды жалпыладым анан негизи сиздерден ушул жалпы кыргыздын тарыхын көргөндөн кийин ә, өзүңүздөрдө кандайдыр бир ой пикирлер талаш пикирлер пайда болсо жок искендер сен туура эмес айтып атасың ал туура эмес ал ә, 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 башкача болуш керек эле деген оюңуздар болсо анда мага ушул комментарийден жазыңыздар мага жазылыңыздар эгерде ойыңыздар болса, бөлүшүңүздөр жаңы маалымат тапсаңар жаңы булактардан бөлүшүңүздөр негізі ошол біздің тарыхты бізді жеңген елдер жазып берген ал эми чыныгы тарых баары бир дүйнө жүзүндө чачыралган бойдон жатат ошону жыйнап келгенге жана силерге көрсөткөнгө аракет кылдым ошо менен жакшы жазылыңыздар пикирлешели